Туугандар, тетиякка чейин Көк базар экен. Көк базар ушул жакта экен. Аркы жума, андан аркы жума күндөрү таппай, Көк базар кеткен болчумун. Азыр таап алдык. Здравствуйте, почем они? Не ваши, да? Меники эмес дейт. Ассалому алейкум. Сиздики? Баалар канчадан, байке? 300дөн. 300дөн. 500. 500. Эмне порода булар? Иә. Андижанский. Андижанский. Үйдө дагы барбы? Сата тургансыз? Номер айта бересиз, телефон. 0707. 0707. 63. 63 63. 22. 22. Мына көгүчкөн алам дегендер болсо, байланышсаңыздар болот. Мынакей, туугандар, Көгүчкөн базар. Көгүчкөн базар. Здрасте. Это ваши? Чей, брат, это ваши? Короче, вот такой вот. А? Маалымат берип коюңузчу, байке, келиңиз. Могул канчадан? Сиздики булар? Жакшы. Мынакей, канчадан, байке, баалары? Ар кандай, 1000ден бар, 500дөн бар. 1000 сомдон, 500 сомдон. Булчу? Бул да сиздики, э? Бул эмне порода, байке? Ар кандай, такла бар, рябоголовый. Ар кандай порода, э? Аха. Телефон номер айтасызбы? 0500 18 10 68. Мына ушул номерге байлансаңыздар болот. Көгүчкөн базар. Сизге подарка да берейин баарын. Нет. Баасын айтыңыз, баасын. Канча? 2000. Полный. Полный. Сколько штук? 25. 25 штукту 2000 сомго берем дейт, туугандар. Мына шашылыңыздар. Телефон номер ваш? 0555. 0555. 884. 884. 814. 814. Мына ушул номерге чалып, 2000 сом берип, 25 штук алыңыздар. Бул өзүнү мен бир жыл мурун 3000 сомго өзүм алдым да. Өзүн, э? Мынакей, бир жыл мурун 3000 сомго алгам дейт жалгызды. Жалал. Мына, туугандар, Жалал Абадтан Такла келди. бар, турецкий. Турецкий такла. Мынакей, породасы. Жакшы, байке. Мына азыркы эле байкеники экен булар. Такла. Эмне бул породасы? Турецкий такла на сачубе. Миски караканат. Мынакей, кара канат, миски дейт, турецкий. Баасы канчадан? Баары 7000. Сколько? 7000, 7000. 7000. Экөөсү 7000 сом экен. 7000 сом, туугандар. Голубка бакинс. Bunlar 1500 сомдон. 1500 сомдон дейт. Мына булар 1500 сом, бакинский дейт. Жакшы, азыркы номерге байланышсаңыздар, туугандар. Үйдө дагы барбы? Баары. Бар, э? 200, 300дө. 200, 300дөй бар, э? Жакшы. Так, туугандар, Заря Новопавловкада турат экен байкем. Ушул номерге байланышсаңыздар болот. Туугандар, Көгүчкөн базар аябай узун, баарын тартканга убакыт жок. Аз аздан колдон келишинче тартып беребиз. Бул кимдики экен? Сонун павлиндер экен. Бул эмне, павлинби? Павлиния кабинец. Павлин кабинец канча сомдон? Якобинецтер 1000 сомдон, 1000 сомдон. а могулар 700 сомдон. Булар 700 сомдон, э, павлиндер. Үйдө дагы барбы? Жок, ушул элеби? Буларчы, сиздикиби? Аха. Телефон номер айта бериңиз. 31 30 15. Булар домашнийби? Жок. Код. 705. 705. 31. 31. 30 15. 30 15. Ушул номерге байланышып алсаңыздар болот, туугандар. Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары! 5 июнь 2022 жыл, Бишкек шаары, Ит базар, Канаттуу базарында жүрөбүз, канаттуулардын базарында. Тоок, балапан, жөөжө, көгүчкөн базарларды чогуу коюп койдук. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, биз менен болуңуздар. Туугандар, ит базары бул жерде болсо, бул жерде заправка бар. Заправканын ар жак бетинде Көгүчкөн базар, ошол жака көчүп кеткен дейт. Мен ошол баратам, ошол жака көгүчкөн тартып берейин деп бир катталуучубуз сураган, көгүчкөн базарды тарт деп. Бул заправкадан кийин тигине кишилер турат, мынакей, көргөзүп берейин. Ушул жер Көгүчкөн базар деп атат. Мынакей, Көгүчкөн базар алып келип атат, көгүчкөн көтөрүп. Азыр мен ошол жерге барып тартып берем. Биз менен болуп, каналды колдоп, лайк басып туруңуздар, туугандар. Азыр сурайлычы бул байкеден. Байке, ассаламу алейкум. Почем они? По 100? По 100 сомов, да? Еще есть дома? Телефон номер ваши. 03 пятерки, 22 12 35. Подождите, 0555 22 12 35. 22 35. 5. 22 12 35. Ушул номерге байланышсаңыздар болот. Туугандар, бул жерде бир байкем алыптыр. Что за порода? А? Узбекский. Узбекский порода. За сколько купили? 1000 сомго сатып алыптыр, туугандар. Мына Көк Учкөн. Көк Учкөн базар. Ага. Спасибо. 1000 сом за пару. 1000 сом экен экөөбү. Головка 1000 сом. 1000 сом дейт. А вот эти? Эти тоже мои. Почем они? Ну, тут недорогие, по 200 сом. 200 сомдон. 200 сомдон. Еще есть дома? Еще есть? Дома полно. Полно. Телефон номер ваш. Мой телефон Да. какой номер? Любой. Ошка, Билайн. 706 0706 22 22 70 70 57. 57. Ушул номерге байланышып алсаңыздар болот. Үйдө көп дейт. Туугандар, ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Бакинский 200 сомдон дейт мына мынакей. Көк Учкөн базар, Бишкек шаары. Один красный вот есть. Мынакей сатылып алынды, туугандар. Канчага алдыңыз? 1000 сомгобу? 1000 сомго алыптыр. Брат, это что за порода? Это желтый игровый. Желтый игровый дейт. Жакшы буйрусун, байке. 1000 сомго алды. Мынакей. Көзүң кара, көзүң мына шише. Ага, мынакей. Нет, голубь. А они почем, вот эти, брат? Да смотря какие. А? Цену скажи, брат. 1000 сомдон экен, 1000 сомдон. Телефон ваш. Зачем? На рекламу. Они будут звонить, потом покупают. Давай. Мынакей, достор, бул адлер породасы. Адлер дейт байкем. Ассаламу алейкум, байке, кандайсыз, иштериңиз? Булар адлер, порода. Канча айлыктар или жылбы? 3,5-4 айлык. 3,5-4 айлыктар, э? Ачсабы сеткаңыз? Мындай көрсөтөйүн да. Мына. Канча короз, канча Эки короз, 9 мекиш. 9 мекиш. Баалары канчадан мекиштердин? 600 сом. 600 сом. Корозучу? 600, э? 600. Дагы барбы сизде башка? Жок. Ушул эле. Телефон номер айтсаңыз? 0550 677 677 368. 368. Ушул номерге байланышып, эгер адлер тоогун көбөйтөм десеңиздер, чалыңыздар. Аха, рахмат. Ушул байкенин эле балапандары бар экен, мынакей. Аралаш. Канча жумалык, айлык? 1 айлыктар, э? 100 сом. Мына 100 сомдон, туугандар. 100 сомдон. Бул жерде индуктун балапаны бар экен, туугандар. Булар канча жумалык? Алар 1 жумалык. 1 жумалык. Баасы канча? Баасы 250. 250 сом. Бул эмне? Жана адлердин 1 айлык жүзүлөр. 1 айлык жөжөлөр адлердики. 180, 200 сом. 180, 200 сомдон, туугандар, мына. Чоң чоң болуп калыптыр, э? Темир канат болуп калыптыр, мынакей. Ушул номерге байланышсаңыздар болот. Мына, туугандар, бул жерде дакан турат, дакан. Жаш экен, э? Я. 1 жылдыкпы? 1 жылдык. Мынакей. Канча баасы? 5000? 5000 сом экен. Эмне порода? Кошама, андай мындай дегендер жокпу? Кытай? Кытай дейт. Мына, туугандар. Телефон номериңи айт. Жокпу? Телефон жок дейт. Мына. Мына, достор, ушундай тооктун балапандары бар экен. Канча айлык, байке? 2 ай болуп, 2 ай деп айтса болот. 2 айлык деп айтса болот дейт. Мына 2 айлык. Баасы канча? 600 сом. 600 сомдон. Мына, туугандар. Доңкабар деген. Ушундай экен. Телефон номер айтабызбы, брат? Телефон номер. Телефон номер 0702 0702 73 73 79 17. 79 17. Породаны өзүңүз айтыңызчы. Джерсинский гигант. Мынакей. Джерсинский гигант дейт. Тил сынып калат. Привознойлордон. Бул каяктан келет? Булар сырттан келгендер, Румыния, Турция. Россия, ушундай болуп келет да булар. Мынакей, маалыматты телефон чалып алсаңыздар болот. Ишеничтүү заттардан. Жакшы. Индоутка 140 сомдон экен, туугандар. 120 деди. Бул жакшы, чоң копчу. Бул жерде чоңураактары бар экен. А мунун баасы канча? Парень, почем? 160. 160 сом. 2 жумалык. 160 сом. Могучу, могу? 100 сомдон. Балапандар. 100 сомдон. Буларчы? 35. 35 сом. Бул эмне порода? Гуси домашние по 300, бройлерные 350. Телефон номер? 0555 0555 24 24 07 07 27. 27. Ушул номерге байланышсаңыздар болот. Мына бул жерде брама турат. Канча жаш брама? Короз 2 жаш. Ага. Мына. Бул макилер, э? Баалары канча макиш? Макиштин? 1000 сомдон. 1000 сом. Корозчу? 2000. Короз 2000 сом, э? Дагы барбы үйдө сатып аткан? Ушулар эле. Телефон номерин айтасыңбы? Айта бер. 0558 280 886. Ушул номерге байланышып алса. Бул жерде бройлерлер турат, бройлер, жөө балапандар. Азыр маалымат алалы байкеден. 160 сомдон экен. Мына. Бройлер 160 сом. Канча жумалык? Ия. 2 жумалык экен. Ушул жерден алсаңыздар, туугандар, бир аз басканда эле жем базар бар. Булардын өзлөрүнүн жеми болот экен. Бага бересиздер. 1-2 айдан кийин. Канча айда жетилет бул сойгонго? 2 айда жетилет экен. Гриль кылып жей бересиңиздер болот, туугандар. Мына өрдөктөр турат бул жерде. Байкем 100 айдан берип атат го, 100 айдан. 100 ай берип туруш керекпи, э? Мынакей. Булар канчадан баасы? 120, 100 сомдон. 100 сомдон, 120 сомдон. Жакшы. Номериңизди айтыңыз. 0704 06 08 48. Мына ушул номерге байланышсаңыздар болот. Байкем ушул жерде постоянно сатат. Мына макишти 1000 сомго берем дейт, дакан. Мына короздор, э? 2500 сом. Бул жашпы? 2500 сомдон. Бир түлөк. Майскийлер турбайбы, э? Төкөрлөрү жок экен го пока. Мына могусу бир аз чоңураак экен. Мынакей. Азыр жаңы эле алып келди. Азыр чечип атат. Мынакей. Үйдө да барбы? Сатыла турган. Чоңдору калды ага. Чоңдору? Телефон номериңизди айта берсеңиз, байке. Так, 550 0550 62 62 08 09. 08 09. Кайсы райондосуз? Ак Ордо, Бишкек шаары. Күндүктүн балапандары турат. Канча айлыктар? Жумалыктар бар. 3 жума, э? 3 жумалыктар экен, туугандар, мына. Индук. Баасы канчадан баасы? 300 сом. 300 сом. Бул жерде каастар турат. 300 сом. Каастар экен. Недельный 400 сом мынакей. Телефон номериңизди айта бериңиз. 0703 77 33 10. Ушул жерде постоянно сатат эжем. Чалып алсаңыздар болот.